Ассалому алейкум, урматтуу жаамат, Арашан Талас YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Азыр ушул жерден козу кочкорлорду чыгарабыз. 4 ай, 5 ай, анан кенже, андан да кичинекейирээктерин. Кимге жаккан болсо, көрүңүздөр. Эки экиден чыгарабыз, чыр баалар менен айтабыз, чыгарып коебуз баалар менен. Кимге кайсы линиядан жаккан болсо, туугандар, чалып байланыша бересиздер. Бул жерде, туугандар. Почти бүт эле линияда. Танкер бар, красавчик бар, корабль бар. Азыр Йоба менен красавчик алып чыгабыз. Бул кайсы линия? Йоба. Йоба, э? Машалла. Ана койдун кызы. Булардын баасы канчадан? Так, бияка алсын. Туугандар, линия красавчик канча ай болуп калды бул? 4 айдан өтүп калышты. 4 айдан өтүп калды, э, машалла. 4,5 ай болуп калды. Бул линия Йоба. Бул красавчиктин немеси. Прямой внук, э, машалла. Баасы канча деп атасыз мунун? Так, 100. 100 000 таза, э? 120 000, э, машалла. Бунуку? Ажал ошо. 4,5 ай, 5 ай, э, бул деле. Эгер жактырып келип алабыз десе, сотабыз. Машалла. Кеми болот. Куйругун көрсөтпөйбү, машалла, мынакей. Болду, киришебиз. Туугандар, 120 000ден кандуу козулар, машалла, 4-5 айлык. Немесин эметип аттым да. Ооба. 2000 доллардан деп атабыз уже танкердин. Ооба. Прямой. Прямой неберелер. Прямой неберелер, экөө эгиз, туугандар, мынакей, машалла. Көрүңүздөр, кимге жаккан болсо, соодасы бар, э. Соодасы бар. Болсо бир аз кызыл экен, тигинси светлыйраак. Кимге кайсынысы жаккан болсо, кызылы бир аз чоңураак, светлый бир аз кичик. Ошондой цвет болуп кетти. Ооба, машалла. Агарып кетет го дейм, көзү, тумшугу агарып баштаптыр. А деле светлый болот. Ошо. Бирок костяктары күчтүү. Жоон экен, машалла, экөө тең, мынакей, машалла. Мунун мончогу бар экен, э, машалла. Киргизип коебуз, болду. Мына, туугандар, танкердин баласы Дубайсан, Дубайсандын баласы ушул. Линия танкер. Линия танкер да. Ошондо танкерден. Дубайсан. Тундраны көптөр тааныйсыздар, туугандар. Тундранын бир тууганы Дубайсан, ошонун козусу, машалла. Мунун баасы канча дедиңиз? 5 деп атабыз. 5000 доллар, туугандар, соодасы бар, машалла. Козу кочкор, кимге жаккан болсо. Кулагы 21. Кулагы 21, машалла. Көрүңүздөр, бул жашы канча болуп калды? 4 айдан саал өттү. 4 айдан өтүп калды бул дагы, э, машалла. Бул? Бульдозердин небереси. Бул дагы, э, бульдозер, машалла. Каста турат дагы, бульдозер деген кочкордун баласы. Энеси ушастый. Кулагы узун экен, э, машалла. Азамат, өзүң ары күн жак. 120 000, соодасы бар экен, туугандар. Жети дубанга жеткирип берип каралат линия. Ушастый. Энеси ушастик, э. Машалла, жакшы. Көрүңүздөр, мынакей, танкердин небереси бульдозер, туугандар, линия. Күчтүү параметри. Бул кайсы дедиңиз? Широкий. Прямой внук, э? Широкийдин прямой внук. Машалла, 8 жаш кочкордон түштү дедиңиз, э, машалла. Болгон акчыраак болуп калды. 120 000 баасы, э, мунун дагы. Ооба. Мынакей, машалла. Кулагы 20 окшойт мунуку деле, э. 20, 20. Так, бул? Корабль. Небереси. Прямой внук, э. Корабль. Машалла. Мына бир көңүл. Мунун кулагы узунураак окшойт бир аз, э. 21. Баасы мунуку? 100, 100 деп атабыз уже. 100гө беребиз да. Бериле турган баасы 100 000, туугандар, мынакей, машалла. Кимде ким корабльдан кочкор керек эле, кораблевский линия багат элем дегендер, көрүңүздөр. Светлый. Машалла, өтө светлый экен, машалла. Бүт параметрине келе жооп берет да. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Кайсы линия керек болсо, чала бересиздер. Жакканын өзүнчө видео кылып дагы тартып берет, көрсөтүп берет, машалла. Болушунча аракет кылып атабыз баягы көрсөткөнгө. Машалла, мынакей, туугандар. Широкий линия. Широкий. Кара Балтадан алынган, машалла. Линия кайсы дейсиз? Блондин. Экөө тең. Мынабусы небереси, тиги правнук деп коет. А, правнук, А, машалла, туугандар, мынакей. Блондин түз небереси, машалла. Возраст? 3,5 айлык. 3,5 айлык, э? А, машалла. Туугандар, көрүңүздөр. Тиги внук, бул правнук, э? Машалла. Бул бир аз улуураак окшойт жашы, э? Баалары канчадан булардын? Булар деле ошол 100 000 деп атасыз. Бериле турган баасы 100 000, э? Бул деле, бул деле. Машалла. Бул агарып келатты сонун болуп, э? Светлый. Машалла, мынакей. Төштүү, кулактуу, туугандар, жиликтүү, ушундай өспүрүм козу кочкорлор, машалла. Мынакей. Карасаңыздар, машалла. Өтө сулуу. Куйруктары разрез, экөө тең, машалла. Прямой внук Карзай, туугандардыкы, машалла, кулак 22 экен. Мынакей, туугандар. Ичип жеши мыкты, ден соолугу машалла. Куйругун да көрүңүздөр. Белоножка деген балдарынын балдары. Өткөн. Белоножканын балдарынын балдары, э? Тиги. А, могу кара, э? Мына ал, а, ал тигил. Бул Карзай экен. Карсайдын небереси. Бул линия Карсай. Бул Мына белоножка өткөндө сатылды 120 миңге. Белоножканын прямой баласы болчу, ошонун мынакей. Бул прямой внук Белоножканын, э? Прямой внук да. А, машалла. Мунун да кулагы жакшы экен, э? Азыр эле 20-21 болуш керек. Ошо 20га ашык экен да. Бул 3 ай болду жаңы. 3 айлык. Баасы канча дейсиз мунун? Эгиздин түгөйү. А, машалла. Эгиз ургач. Эгизи ургач. Именно ушул сынакка эле. А, бул сынакка сатылбайт. Мына экөө сынакка деп чыгардык. А, машалла, бул экөө сатылбайт, э? Белоножканын небереси, тигил Карсай линия. Караңыздарчы, Аныкы туугандар. 22 болуш керек булар. 22 даже ашык экен. Машалла. Аллах берекесин берсин. Сындап коюңуздар, туугандар. Сынакка. Кимге жакса, лайк басып, комментарий калтырып коюңуздар. Курский Белоножканын дагы, туугандар, түз неберелери, машалла, прямой. Бул кенже кооз окшойт, э? Ал 2,5 ай. Мунун баасы канча? 100дөн. 100дөн бул деле, э? Машалла. Экөө бир тууган, э? Машалла. Караңыздар, Бул туугандар. баасын келиштирип беребиз. А, 80ден деле беребиз. соодасы болот, э? Машалла. Соодасы жакшы эле болот. Аха. Көрүңүздөр, туугандар. Белоножка. Кимде ким ошо Курский Белоножканы жашыраактардын баасын арзаныраак кылып беребиз дейт. Машалла. Мынакей. Сөздүн ачыгын айткан кезде, кайсынысын ушу жашыраактарын алса, 50 миңден беребиз. А, жашыраактар, туугандар. Мынакей. Байке сразу эле ачылып атат, 50 миңден беребиз дейт, машалла. Мына жаңы күтүп аткандар бар. Алар эми бийигирээк айтсаң, ал баада ала албайт да. Анан шыр эле баасын айтып коелу. Жөөлү кылып эле. База киргизебиз, машалла. Кырказда турат экедеги бульдозердин балдары экен. Линия бульдозер, туугандар. Эгиз кооз экен. Экөө тең кочкор, э, машалла. Мынакей. Эгиз, туугандар. Кимде ким ушундай линия бульдозер өспүрүм коозу издеп жүргөн болсо, көрүңүздөр. Машалла. Экөө тең окшош, экөө тең светлый, машалла. Болгондо бирөө бир аз чоңураак, бирөө бир аз кичинекейирээк. Экөө тең куйруктары разрез. Мынакей, машалла. Кулактар 20 ашык окшойт экөөнүн тең эле, э? 20. Мунуку узунураак экен, э, кулагы. Мунуку бир аз чоңунун кулагы кичинекейирээк экен, кичинекейинин кулагы чоңураак экен, машалла. Булардын деле баасы ушундай, э? Ооба. Туугандар, машалла. Атактуу Чоро деген кочкордун линиясынан, туугандар, козу кочкор. Бул сатыла алмас беке? Ооба. 100дөн деп атабыз. Булар да 100дөн, э, машалла. Кимде ким кара кочкор издеп жүргөн болсо, туугандар, линиясы менен, каны менен көрүңүздөр. Машалла. Ошондой эле азыр дагы бир кара кочкор, могул линия. Линия 80. Машалла, мына кулагын караңыздар, туугандар, коңкозун байкаңыздар. Машалла, линия 80, куйрук разрез. Бааларын да 80ден беребиз деп. 80ден бериле турган баасы э. Машалла, туугандар. Дагы соодасы бар. Соодасы болот. Машалла, мынакей, туугандар, линия чора, линия 80ден. Ушундай кара козулар да бар экен, машалла. Кимге жаккан болсо, чалып байланыша бересиздер. Метр кочкор алып келген ошонун малдары. Бишкектеги Славиктен метровой кочкордун козусу экен, туугандар, машалла. Мунун баасы канча? Мунун 80 деп атабыз. Мунун деле баасы 80 000. Машалла, даже соодасы бар э. Атасы метровой кочкор болчу экен, туугандар. Метр бир болчу. Бишкекте метр неме, Славик. Славик деген короосунан. Чыккан экен, машалла. Атасы. Ал өзүңүздүн корооңуздан туулду эле? А булардын баары мен өзүмдүн. Бул белоножканын баласы сиздеги э, машалла. Мунун баасы канча? 50 деп атабыз, 40 кылып беребиз. 40 000, туугандар, баасы. Эң чакан кичинекейлерин ошо 50-40 000 тегерегинде беребиз. Машалла, кимде ким бульдозерден арзаныраак издеп жүргөн болсо, туугандар, көрүңүздөр. Светлый болот окшойт э, башы апапак экен. Ооба, атасындай цвети. Атасы ушундай светлый болчу э? Цветли эмес беле баягы. 130га кетти го атасы. Машалла, өткөндө тартып кеткенмин атасын ушул короодон. Кулагын э, машалла, эмтен эле ченеп көрүңүздөрбү, ченеген жоксуздар кулагын. Ченеген жокпуз, 21, 22 болуш керек. 21ден ашык окшойт. 21 чыгат болуш керек. Таамай экен, машалла. Мен кулак деле, боюн деле көп ченей. Муну сынап коюңуздар жөн эле сынакка, туугандар. Ургачы. Ургачы козу экен өтө. Кулагы эмне дейт? Жаңы эле тиш жарды. Тиш жарып койду э. Ошо. Кулагы канча чыгып отурган, ченесиздерби? Ким болуп калды, 23 плюс болчу анан. 23 плюс э, машалла. Жазында эле 23 болчу. Караңыздар, туугандар, коңкозун кулагын жайгашкандыгын, машалла. Бул жагы образдын баласына коюлуп атыр э бул дагы. Мына бүгүн эртең менен жайыттан образдан качты жанагы. Качып калды бул э? Уже токтоду. Машалла. Жа бүгүн токтоду. Бою 90 ашык окшойт мунун э. Ооба, 90дон ашкан. Көрүнүп турат. Азыр 90, 90дон ашат. Мунусу дагы арык турбайбы, семиртсеңиз деген 92, 93. Бул ушул весиндегиси 90 болот. Ошону айтам. Кое берип коюңуз, машалла, каранын козур экен да.